Salamazlar bu urmatlı görermandar efirde Arça Medya canlı anna alparçısı men Ömürbek Satayev. Bugün biz menen tüz baylanışka grajdandık aktivist öndürüş Tokto Nasırov mırza çıkmakçı. Öndürüş bayge salamaz mı? Men Uğul Salamatçılar sağ olun. Atava. Yaşşı Rahmat. Öyle. Öndürüş mırza, geçeki bolgun malumat sizdin tegereginde şu belgisiz adamlar sizdi güç menen maşinege salıp belgisiz jerge alıp ketti dep internetke malumat çıktı. Bugün şu sizden tüz ugalı dep efirge çakırganbız. Aytıp berseniz emne oldu geçe günü al kaysa adamlar emne sebep menen sizdi karmadı? Саламаттар бы. Мен биринчиден жарандык активист катары замандаштарыма Арча Медиа каналы аркылуу саламдыба жолдойм. Анан угушума караганда кечээги менин айланамда болуп өткөн окуя боюнча көп замандаштарым кайрылып өздөрүнүн пикирлерин айтып мага колдоо көрсөтүптүр. Абдан ыраазычылык билдирем. Эми окуя мындай болду. Кечээ жума күнү туп-туура саат 8:30'да мен экинчи келинимдин үйүндө небере менен отурган болчумун үйдөчү. Бир маалда эшик каалга такылдатышты. Ачсам үч бейтааныш граждандык формадагы адамдар туруптур. Чын айтканда алардын ичинен бирөөнү таанычымын. Гемправа маселеси боюнча камактагы саясий туткундарды 1-май райондук сотуна дайыма алып келип жүргөн тиги ошол органдын кызматкерлеринин бири экен. А мен дароо түшүндүм мага келишкен турбайбы депчи. Алар мага бир токтом дейби, бир эмени көрсөтсө байке биз келдик сизге мына могуну окуп коюңуз деп. Окусам İçki İşler Ministerliğinin törgü başkarmalığının törgüsü jazgan hatıken meni alıp gelip anan görsetme bir ügeti yeşi istem. Men aittim bu jetişsiz da min için. Münday önday payetke degen bulotlu, çakırık bulotlu, turbayva çakırık. Мына ушул негизинде ушул кагаз боюнча эле алып кетебиз деди. Анан мен көп каршылык көрсөткөн жокмун. Үйдө неберем жалгыз 4 жашар. Кое тургула апасы дүкөнгө кетиле. Кое тургула десем макул дешти. Бир 10 мүнөт кечикти. Бала тынч кете баштады. Ата бул кимди? 4 жашта булар кимдер? Бул ким байке деп дешет. А мен айтсам кичине ал бала болсо дагы мындай өзүн токтоо кармап турду. Анан эшикке чыга берди улам улам. А мен эшикти жаап алсам бир маалда ачууланып ошол жана менин кармагыма келген бирөөлөрдү колуман тартып туруп эмне эшикти жаап аласың деп ачууланып машинени көздөй сыртка сүйрөп чыкты дагы күч менен отургузду машинеге. Анан мен айттым баланын жүрөгүн чүрбөй эле койдур апасына эметет. Анан аңгыча апасы келип калды баланы тыштап кой эле. Анан телефонумду алды. Күч менен дагы тартып алды. Мен айттым телефон мага тиешелүү. Сен анда укугуңар жок да. Жөн эле өзүмө тиешелүү буюмду ушинтип эле зордук зомбулук менен тартып алганга. Байке жөнөтүр, жөн эле ызычуу кылып бересиң деп туруп өчүрүп койду. Анан келдик МВД-нин ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгы 5-кабатта тергөөчү тааныштырды. Анан түшүнүксүз. Таң калыштуусу кечээ ошол тергөөчү Алмаз деген жигит мени көрсө анын мага берген кагаздарына ишенсем 30 мартта эле мага кылмыш иши козголуптур. Мындай улуттар аралык касташуу расалык тиги келишпестикке чакыруу анан улуттук ар намызга шек келтирүү деген татьялар боюнча сурактан өтөсүз деп мындай жарым жартылай жазылган баракты берди таанышты. Анан иш менен таанышасызбы дейт.
Мен айттым, мен өзім адвокатым келмей сайын ешқандай тіге еш менен танышпаймын, тағы еш нәрсеге қол қоймаймын деді. А тергеуші айтады, анда біз тергеушіңіз келеді деді. Мен келеді десем телефонын тақыр бербейді де. Мен Бақыт Автандил деген бір жақсы мықты жігіт бар, адвокат, соны шақырайын деген ниетте болдымын. Кімді шақырасың деді. Бақыт десем, мындай телефонды басым үш етті, Бақыт жауап бермейді деп. Анда башка адвокаттарды чакырам десем, жок дейт. Мен айттым, жок чакырам, мен окугум бар, мен өзүм адвокатым керек, силердин адвокаты мага керек жок, мен аларга ишеним артпайм. Анан ким дейт? Мен анда белгилүү укук коргоочу Азиз Абдрасулованын атан атадым. Анда берки мени кармап келген бала айтат, ал НПОшник, чакырбай эле кой дейт. Анда Гүлшайыр дедим, НПОшник. Динара Ошурахунова дедим, НПОшник. Аябай таң калдым да, эмне үчүн ал бөлөт ошентипчи? НПОшник эмне адамдар эмес пе? Демек алардын пикиринде өкмөттүк эмес уюмдардын лидерлери, жарандык коомдун күчтүү ошондой активисттери адамдар эмес. Туура эмес да, алар тиги Кыргызстандын жарандары, укук коргоочулар, ушинтип органдык кызматкерлери жөнөкөй жарандарга кысым кылып атканда жардам бериши керек да десем, бирөө айтат, андай лекцияңды окубагын деп. Сен иш менен таанышкандагы кол кое бер деп. Мен айттым, акыркы жолу айтам, мен иш менен таанышпайм да, окубайм дагы, кол койбойм дагы, менин адвокатым келмей сайын деп жооп берип, анан эң акырында үйгө жиберүүгө мажбур болушту. Бүгүн ишемби күнү саат 11:00 деп чакырышты. Анан бүгүн келдим, бардым адвокаттар менен. Таң калганым, кечээги кагаз өзгөрүп калыптыр. Кечээ токтомду окусам, Токтоносуров өндүрүшкө 30-мартта эле иш козголуптур. Жана мен айткан 3 маселе боюнча: расалык касташууга чакыруу, улуттар аралык жаңжалга чакыруу, анан улуттук арнамызга шек келтирүү деп. А бүгүн мага башка кагаз берет. 17 июнь деп өткөн айда. А кечээки 30 болчу, 30-март аны көрсөтпөй, бүгүн адвокаттардын көзүнчө башка тиги числодагы иш менен тааныштырып атат да. Туура эмес. Көрдүңүзбү? Өздөрү чаржайып дароо эле мени кармаган минуталардан баштап эле булар абдан адам укуктарын бузууга жол беришти. Анткени мен юрист эмесмин, бирок мен түшүнүгүмдө эмне бирөө бир граждандык формадагы адамдар келип алып эле кеттик десе эле кете бербешим керек да. Мыйзам бар, мыйзамды алар сакташ керек, билиш керек. Жакшылап кагылып чакырык кагазын сотко берсе болмок да. Кечээ дароо эле токтом алып келиптир, анан токтомду шатыратып окуп алып кеткен. Бул мен укугумду бузган. Мүмкүн токтомду алар өздөрү эле мындай распечатка кылып алып келгендир. Бул жерде Өндүрүш мырза, эмне себептен булар жанагы айтып кетпедиңизби? 30-мартта эле иш козголуптур, анан бүгүн болсо такыр башка кагаздарды, башка токтомду көрсөтүп атат. Эмне себептен булар алмаштырып салды? Ошого мен таң калыштуу, эмне үчүн өзгөрдү? Арадан бир күндө өтө элек кечинде саат 8:30 кармап 30-марттагы кылмыш иши боюнча деп мени мен окудум. 30-март деп турат, ал менин жанымда бар, адвокатымда да бар. А бүгүн ал жок дагы, 17 июнь деп турат. Анан адвокаттан сурасам, көрсө алар жаңылыш жазып алыптыр, числону туура эмес көрсөтүпчү. Мен ишенбейм, булар баарын ойлонуп туруп эле мындай даярлык сценарий, анан өздөрүнүн мындай ыңгайсыз же өздөрүнүн туура эмес иштерин жашыруу үчүн ушундай кадамдарга барып атат. Анан мен айтар элем, мен замандаштардын жөнү жок жерден эле кармала беришин каалабайм. Силер көңүл бургула. Меникинде кырдаалга туш болгон маалда, алтындарым, силер
ар бир кагазды шашпай окуп үтүр чекитке чейин салыштырып кийин далилдеп бергендей болгула, даяр болгула. Эч кандай мындай ызы чуу калдырып, эмоция калдырып кыйкырык сүрөөнгө болбогула, өзүңөрдү токтоо кармап алар менен, алар сени менен сүйлөшө албайбы? Сен капа болбой алар менен адамча сүйлөш. Бул баштан өткөн окуялар катарында мен биринчи ирет эмес кармалып атканым. Анан 30-чу мартта козголгон ишти өзгөртүп бүгүн 17-чи июнь кылып атканы дагы таң калыштуу. Мен жеке баамымда мен саясий ишмердүүлүгүм күч мындай жарандык коомдун активдүү мүчөсү катары болгонум үчүн эле буларга жакпай атам дагы. Мени коркутуп үркүтүп темир тордун алдына алып баргылары келет. Мен андайга өзүм каршылык билдирем. Мен эмне үчүн жөнү жок эле калай бир күнү болбой эле болбос туруп эле анан милиция чакырса эле мен түрмөдө отуруп калышым мен ага макул. Өндүрүш мырза, сиз мурда пост жаздыңыз белеңиз же кандай бир жерде балким билдирүү жасадыңызбы? Эмне себептен сизге ушундай? Ооба, мен жашырбайм. Сизге мындай иш козгоп атышат. Ооба, Facebook баракчасында мен өзүм активдүүмүн. Ар дайым республиканын коомдук саясий турмушундагы баардык маселелер боюнча саясий болобу, маданият болобу же социалдык көйгөйлөр болобу, баардыгына мен өзүмдүн ой пикиримди дайыма ачык жатам. Жаап жашырбайм. Анан ошолорду көрсө булар менин ар бир жазган постумду окуп тиги артымдан түшүп аңдып жүргөндөй таасир калтырып атат да. Кечээ тергөөчү Алмат деген жигит менин ошол Facebook баракчага жазган постторумдун баардыгын алып чыгып туруп, могу сиздикиби, сиз жаздыңыз беле, ким жазды дейт. Ооба, мен жаздым да. Мен өзүм жазган постумду эмне үчүн таанышым керек экен, жазган эмесмин ооба деп жаздым. Ооба, акыркы күндөрү мен жанагы ысык көлдү кечүүгө салтанаттуу түрдө ачышты го асман шаары деп. Ой, асмандан айланабызбы? Асманды коюп эле тиги жердеги эле Чолпон ата менен Караколду жакшылап угунгу болотчу айландыр. Ысык көлдүн биосфералык мындай ата бабабыздан калган ыйык көлдү сактайлычы. Антип шаарды курбай эле, ошентип миллиарддаган акчаларды жоготпой эле болгон азыркы шаарларды эле көркөмдөп шаар катары күтүп алсак ошол жеңиш болот деп. Анан генпроват маселеси боюнча жашыруун скрип деп жанагы ачык сот болсун деп жазып атам. Аны танбайм. Рита Карасартованы үй камагына бошоткула. Үй камагына чыккан күндө дагы айтып атам, эч кандай күнөө жок генпроват маселеси боюнча. Бул бийликтегилер, соттогулар, көз каранды сот, бийликке көз каранды соттор. Ошо силер эле жөн эле болбо мындай чоң маселе кылып, кылымдын кылмыш иши кылып атасыңар. Сот деген ачык болуш керек деп жазып атам, мен аларды танбайм. Мына ошол Өтүрүш мырза, ошол сиздин публикацияларда мен түшүнгөн жокмун да. Кайсы жеринде сиз чакырык жасадыңыз же эл аралык мындай келишпестик моменттер болду? Ошол жөнүндө мындай конкреттүү түрдө сизге айттыбы алар органдардын адистери? Туура, мен дагы бир жолу белгилейм, мен коомдук саясий турмуштагы болуп аткан окуялар жөнүндө дайыма ар дайым оюмду ачык жазам. Анан булар эмненин негизинде кайсы постумдан тааптыр мындай улуттар аралык катташууга, согушка, расалык бөлүнүүгө кантип чакырып жазаганымды далилдеп беришсин да. Эми бүгүн сотто сот тиги лингвистикалык экспертизалык комиссияга беребиз дейт. Ошолор жыйынтык чыгарат, ошолор бизге жардам берип тергөөчүлөрдү улантабыз дейт. Мен каршы эмесмин, алар таап берсин. Мен 64 жаштамын, жогорку билимдүүмүн. Эмне жазып кантип жазышты мага алар үйрөтпөлө койсун. Мен табиятымда өтө агрессивдүү адамдарды жактырбайм. Мен
ар бир сөзүмдү салмактап мындай ойлонуп туруп жазам. Ана кайсы постумда мен ошондой туура эмес кадамдарды жазып, туура эмес сөздөрдү жазганымды далилдеп берсин. Мен эч убакта антип жамандык издеп, жаман жолго элди чакырып бузбайм. Тескерисинче, качан биз де Кыргызстанда адам укугу корголот, качан ачык сот процесстери болот, силер кагаз жүзүндө айтасыңар дагы ич жүзүндө баардыгы теңирдин тескери болуп атпайбы? Өзүңөрдү ачсаңар болобу? Белгиле кеңешип кетсейли, ойлонгула деп эле мындай улгайып калган адам катары кеп кеңешимди ошо фейсбук баракчасы аркылуу билдирип келем. Өндүрүш мырза, демек башынан эле сиздин укуктарыңызды булар бузуптур да. Эч кандай повестка бербей, алдын ала мындай жок да энди телефон аркылуу сизге айтпай, мына азыр сизди алып кетебиз же келгиле деген эч кандай мындай бир маалымат бербептир. Демек бул окутуу гана себеби да, туурабы? Мен дагы ошондой түшүнөм. Мен акыркы жолу органдын кызматкерлерине кармалганым ошо март айынын ичинде болгонда, мен жанагы Путин сенин ордуң Бишкекте эмес Гаагада деп жазып алып элчиликке бараткан жолдо Бишкек парктын алдынан мындай дагы эле милиция эмес жөнөкөй жара граждандык формадагы адамдар кармап зордоп туруп алып барган 1 май райондук сотуна. Ошондо мени 3000 сомго айыпкер катары административдик тиги жазага тартышканда, а мен ойлойм, бул жерде ФСБ да бар болуш керек, Орусиянынчы ушу граждандарды кармап жаагын жаппайсыңарбы деп ошолордун заказын аткаргандай таатыр калтырып атат. Магачы эмне үчүн эметет? Анткени Надира Нарматова жөнүндө дагы мен жаздым, аны ачык эле айтам. Эмне үчүн тиги Надира Нарматова Орусиянын Госдумасындагы жанагы НКО жөнүндөгү мыйзамды түздөн түз ксерокопиялап көчүрүп алып биздин жогорку кеңеште элге таңуулайт, ал сот жообуна тартылабы ошон үчүн деп бир жазгам. Андан кийин тети Ошто өзү консулдукка, Орусиянын консулдугуна тиги имаратты ижарага берип ошолордун заказын аткарат бул кызматташ деп жазгам, аны тана албайм. Болгон окуяны болгондой эле айтыш керек да. Анан мен ойлоп атам, ушул булар биздикилер тиги орустар менен иштешет окшойт депчи. Орусия өзүнчө мамлекет, биз өзүнчө мамлекет. Алардын биздин Кыргызстандын ички иштерине кирүүгө кандай акылары бар? Биз эмне үчүн алардын алдында коркуп үрпүп калышыбыз керек? Бул Кыргызстан, Орусия, Орусия. Өндүрүш мырза, сизге чоң рахмат, бизге убакыт берип берген үчүн. Биз сизге ден соолук каалайбыз. Эми мындан ары да сиз позицияңызда турасыз деп ишенебиз. Рахмат, чоң рахмат сизге. Мен айтып кетким келет, бизде Кыргызстанда адам укугу, сөз эркиндиги аябагандай эле артта калды. Бекеринен эмес эл аралык уюмдар уже коңгуроо кагып атат. А мен ыраазымын Кыргызстанымдын граждандык коомунун күчтүүлүгүнө, граждандык коомдун мыкты активисттерине. Кечээ болуп өткөн кыска эле окуяны социалдык түйүндөр аркылуу колдоо көргөзүп коңгуроо кагып органдын кызматкерлеринин туура эмес иш аракеттерин эмгиче жазып атышат. Бар болгула бир бололу граждандык коом өнүксүн, Кыргызстан эркин мамлекет болууга укуктуу, биз эркиндик үчүн күрөшүүгө тийишпиз. Рахмат силерге. Рахмат сизге, Өндүрүш мырза, сак саламатта калыңыз. Рахмат силерге, рахмат, ийгилик.